Урматтуу мамлекеттик министр, биз сиз менен жолугуп атканыбызга абдан кубанычтабыз. Кечээ биз Мюнхенге келип түшкөндөн баштап эле абдан жакшы, жылуу бизди тосуп алышты жогорку меймандостук менен. Мюнхен шаарынын эли дагы, шаары дагы, архитектурасы өзгөчө шаар экен, бизге абдан жакты. Элинин меймандостугу жолугуп сүйлөшкөндө эле көрүнүп турат, өзгөчө эле экен. Анан менин ушу иш сапарым, расмий сапарым ушу Бавариядан башталганына абдан кубанычтамын. Бүгүн мен Ханс Зайдель фондунун чакыруусу менен ушу фондко барабыз. Андан кийин экономикалык байланыштарды өнүктүрүү боюнча, ошону бекемдөө боюнча бизнес форумга катышам. Бизден абдан жоон топ бизнесмендер келишти, Бавариянын бизнес чөйрөсү менен жакшы мамиле түзөлү деп. Бүгүн эми бул жерде программа бүтүрүп, кечинде ушу Берлинге барабыз. Эртең федералдык президент Франк Вальтер Штайнмайер менен жолугабыз. Буюрса, канцлер, урматтуу Ангела Меркель менен, Бундестагтын президенти Шойбле менен жолугабыз. Ошол жолугушуудан дагы көп нерсени күтөбүз. Биз үмүттөбүз, ошол сүйлөшүүлөр дагы абдан жакшы өтөт деп.